Саламатсыздарбы, урматтуу жакындар! Көрүп атканыңыздар, 2019-жылдын Донгфанг LX 704, кабиналы чыккан, чоң мост аппараты, электронный аппарат. Буга протей аппарат жаңысын комплект кылып кошуп беребиз. Дөңгөлөктөрдү Армавир компаниясынын дөңгөлөгүн, жаңы дөңгөлөк алмаштырып беребиз. Алдына болт таштарын, артына үчтөн алтыны толук кылып беребиз. Алдына 10 таш толук катырылган. Эми артын көрсөк, артында баса турган түрү, көрүп атканыңыздардай, цилиндри бар, артында чатагандары бар, колесо кошат, баардыгы толук. Трактордун кабинанын ичи үстү ачыла турган түрү, евро кабина. Жылы 2019-дуку. Кимге эми керек болсо, байлансаңыздар болот. Кыргызстанга түшүп, растаможка ичинде, 16 500 доллар, 2019-жылдын трактору. Салам, достор, жактырыңыздар! Көрүп атканыңыздар, LF 904, электронный аппарат. Бул трактор 2016-жылы эң деслепки, биринчи иретки электронный аппараттын эң деслепки, алдыңкы нускасы. Бул ошо компанияныкы, өздөрүнүн тиги сынак кылган трактору, эң деслеп биринчи ирет чыккан трактор. Ошол электронный аппарат эң деслеп биринчи түркүмдеки чыккан трактордон. Анан кийин бул трактордун жүргөн сааты ошол компания, бул жекеники эмес, компанияныкы болгондуктан, складта турганда азыраак иштеген экен. Азыр саатын көрөбүз. Саатын карасак, 226 саат бул, анткени компанияныкы экен, сааты теңшеген, аркы берки абал жок, мотор алет ачылган абал жок, таза. Мына, көрүп атканыңыздардай, заводдон чыккан бойдон ошо. Бул компания жанагы дыйканчылык кооперативдик экен. Бул жакта кооперативдер көп негизи, тракторлорду өкмөттөн берет толуктан, правда, ошол жакта турат, иштесе, иштебесе жок. Жекелердикине окшош жылда иштетиле турган абал жок, мында ошо складта туруп неткен, 200 канча саат абалдагы трактор экен. Эң биринчи иретки электронный аппаратта чыккан. Анан кийин Кыргызстанга түшүү, растаможка ичинде, 18 000 доллар. Саламатсыздарбы, урматтуу достор, жактырыңыздар! 2022-жылы 4-айдын LX 904, электронный аппарат. Жүргөн саат 281 саат чамасында жүргөн. Кабина евро кабина. Трактордун алети жакшы, дөңгөлөктөр жаңы алмаштырылган, Армавир компаниясынын. Алдында болт таштары толук, артында бирден бар, дагы экиден кошуп, үчтөн алты кылып беребиз. Трактордун алети ушундай турган алети. Ичин карасаңыздар, кондиционер, печка, баардыгы толук, мынакей, мындай. Артын көрүп өтөлү. Артын цилиндри барбы дегендер, мынакей, артын баса турган цилиндрлик түрү. Трактордун алети, дөңгөлөктөрү жаңы алмаш, Армавир компаниясынын дөңгөлөктөрү. Арткы размери 16 9, 34-түкү, алдыныкы 12 4, 24. Бул электронный аппарат, протей аппарат комплект кылып кошуп беребиз, без турбина. Эгер кимге керек болсо, байлансаңыздар болот. Кыргызстанга жетип, растаможка ичинде, 19 000 доллар, 2022-жылдын трактору. Салам, достор, жактырыңыздар! Көрүп атканыңыздар, 2023-жыл 4-айдын LX 904. Көрүп атканыңыздардай, мына, 2023, 3-айлыкта, евро кабина. Ичинде кондиционер, печкасы толук, ичиндеги комплект функциялары баардыгы бар, толугу менен, мынакей, жайгаштырылган. Болгону бул электронный аппарат, толук электронный аппарат, простой жок, толук электронный аппарат. Көрүп атканыңыздардай, чоң муз чыккан. Дөңгөлөктөрдү Армавир компаниясынын жаңы дөңгөлөгүн алмаштырып беребиз. Бунда турбина бар, турбина, интеркулер бар. Трактордун жүргөн сааты 187 сааттын үстүндө жүргөн, 200 сааттын астында, 180дин үстүндөрөөк иштеген трактор. Трактордун абалы жакшы, тек гана бир сезон иштеген трактор. Арты басабы дегендер, арты басат, мынакей, цилиндрлик нускасы. Бул жерде прицеп сүйрөгөн темирлер баардыгы толук. Эгер кимге ким керек болсо, байлансаңыздар болот. Растаможка ичинде, 20 000 доллар менен колуңарга жеткизебиз. 2023, 3-айлыкка, тек гана бир сезон иштеген. Мына, 20 000 доллар менен колуңарга жетет, Ош, Бишкек айырмасы жок. Саламатсыздарбы, жатырмаңыздар! Көрүп атканыңыздар, 2022-жылдын Донгфанг Йото LY 1004. Трактордун ички салону, 2022-жыл 2-айда чыккан трактор. Ички салон, набор сандыктары бар, евро кабина, кондиционер, печка, баардыгы толук. Көрсөңүздөрдөй, ичинде болгон функция комплекттери баардыгы толук. Болгону бул электронный аппарат, турбина бар, интеркулер бар. Мынакей, интеркулеси баардыгы толук. Бул аппараты электронный, бул жагы просто. Буга просто аппарат койгонго мүмкүнчүлүк бар. Эгерде жактыргандар болсоңор, кимге ким керек болсо, байланышсаңар болот. Буга жаңы просто аппаратын комплект кылып кошуп беребиз. Кийин барганда электронный аппаратка болбой турган болсоңор, просто аппарат алмаштырып алсаңыздар болот, туугандар. Растаможка ичинде кыргыз колуңарга тийиши 20 000 доллар. 2022-жылдыкы, 1004, евро кабина. Артты басабы дегендер артты басат, цилиндр нускасы бар, баардык комплекти толук. Дөңгөлөктөрүн жаңы армавыр комплектин кылып беребиз, болт таштарын толугу менен катырып беребиз, туугандар. Трактордун абалы таза. Урматтуу жактырууңуздар, көрүп атканыңыздар, 2022-жылы 7-айдын Ловол 1204, төрт дөңгөлөк сүрө турган чытыр нускасы. Ловол Просо Про 1204, төрт дөңгөлөк сүрөт, чытыр бд. Трактордун алети жакшы. Трактор мынакей, мотор кысымы, интеркулер, турбина бар. Көрүп атканыңыздардай, мотор алети жакшы, таза иштеген трактор. Дөңгөлөктөрүн армавыр компонент дөңгөлөк коюп берүүгө мүмкүнчүлүк бар, алды артын жаңы алмаштырып. Жылы 2022-жылы 7-айдын трактору. Мынакей, ичин карасаңыздар, евро кабина, үстү ачыла турган түндүгү ачылат. Ичинде контейнер, печка, мобиляторлор баардыгы толук, ичи таза. Мынакей, ички салону трактордун. Иштеген сааты 621 саат иштеген. Ловол, Ловолдун эң жаңы модели Про. Артын көрүп багалы. Артын карасаңыздар, цилиндр деген, мынакей, кош цилиндр. Бул жерде бирөө, бул жерде бирөө, сокону чың баса турган түрү. Кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот. Артындагы комплекттери баардыгы толук, фреза, пресс подборщик жаткан, иштетиле тургандары баардыгы. Мынакей, манипуляторлар, үстү ачыла турган контейнер, печка баардыгы толук. Евро кабина, эң жаңы модели Ловолдун. Мынакей, эгер кимге ким керек болсо, байланышыңыздар, достор. Кыргызстанга түшүп, растаможка ичинде 21 500 доллар, 21 500. Жылы 2022, 7-айдыкы. Мынакей. Саламатсыздарбы, урматтуу достор, жактырууңуздар. Көрүп атканыңыздар, 2021-жылдын Йото 1204, жылы 2021-жылы заводдон чыккан трактор. Бул электронный аппарат, бунда турбина бар, күчтүү нускасы. Дөңгөлөктөрүн армавыр компаниясынын дөңгөлөгүн алмаштырып, жаңы дөңгөлөк алмаштырып беребиз. Алдындагы жана артындагы болт таштарын толук катырып беребиз. Бул өзү болгону электронный аппарат. Эгер мүмкүн болсо, клиенттерге өздөрүнүн талаптары боюнча проте аппаратты комплект кылып кошуп берип атабыз. Электронный аппаратын айдап, кийинче болбой калып калса, тиги жака барганда жанагы солярка тандап калса, проте аппаратка алмаштырып алсаңыздар болот, достор. Бунда турбина бар. Көрүп атканыңыздардай, мына интеркулер, турбина, баардыгы комплект толук. Трактордун арткы салонун көрөлү. Артын карасак, үстүн сокону баса турган цилиндрлик нускасы, баардыгы толук. Ал эми ичине чыгып көрөлү. Ичине чыксак, жылы 2021-жылдыкы. Мынакей, трактордун ички салону, евро кабина, үстү ачыла турган, кондиционер, печкасы толук. Мынакей, ичиндеги функциялары баардыгы бар. Иштеген сааты азыр көрөбүз, 500 сааттын үстүндө иштеген. 500 сааттын үстүндө иштеген трактор. Эгер кимге керек болсо, байланышсаңыздар болот. Растаможкасы ичинде Кыргызстанга жетиши, колуңарга тийиши 20 000 доллар, туугандар. 1204, 2021-жылдын трактору. Урматтуу достор, жактырма.